Салам алейкум, кыргыз элим! Менин аты жөнүм Аскербек Улактан, мен Кочкордон болом. Азыркы учурдагы могу Жогорку Кеңештеги же болбосо азыркы учурда могу бийликтеги болуп аткан окуя туурасында мен да өзүмдүн жарандык позициямды билдирейин деп видео тартып, видеого сүйлөп атам да. Мындай да, кыргыз элим, мына мен жашым 28ге келди. Мен ушул убакка чейин бир дагы партияны же болбосо бир дагы депутатты, президентти да шайлаган эмесмин. Эмнеге? Анткени мен билгем булар кандай адам экенин, кандай адам келип атканын. Мен аларга ишенген эмесмин. Мына ошонун натыйжасында ушундай нерселер болуп жатат да. Коррупция менен күрөшүү ноль. Коррупция менен күрөшүп аткан адамдарды барып үйлөрүн текшерип, аларды камап иштеп, аларга кордук көрсөтүп, анан мындай элдер да бар экен да: «Сен эмнеге тигини айтпайсың, сен эмнеге могул Матраимовду айтпайсың, анан тигини эмнеге азыркы учурда коррупционерлерди айтпайсың?» — деп. Эй, силердин могу башыңар иштейби? Бул эмне, Сыймык байке эмне, айткычпы силерге? Же айтса дагы аны көрө албайсыңар, аны барып тиги камайсыңар, сотко чакырасыңар, сотко алып барса, 5 саат аяктан сурак аласыңар, тиги тигинтип сүйлөп койдуң, мынтип сүйлөп койдуң деп. Тиякта миллион, миллиарддар сом акча туурасында болуп атса, силер тигини тигинтип сүйлөп койдуң, мынтип сүйлөп койдуң. Ана кызык экенсиңер, жанагы КТРдеги алып баруучу, сен натуре кызык экенсиң. Сен эмнеге муну мынтип айтпайсың, тигинтип айтпайсың деп, азыркыны айтпайсың. Ал деген Сыймык байке, ал жөнөкөй эле киши, ал эмне, айткычпы? Сен журналистсиң, сен айтпайсыңбы ошолорду? Уже кыргыздын каны кайнай баштады. Урматтуу президентибизге мен айтам, мен президентке кайрылган жокмун, мен элге кайрылып атам. Элдер, келгиле, ойлонолу. Мен могу Чоң Казатка ишенип атам. Эгерде Чоң Казат келсе, шайлоого аттанса, келгиле, ушуну шайлайлы. Мен ушуларга ишенем, ишенип атам. Булар дагы, кудай буюрса, эгерде чоң жака бийликке келсе дагы, булардын ак ойлору бузулбай, ак ниеттен иштейт го депчи, мен ошого үмүттөнөм. Болбосо мына кыргыз эли, биз жөн эле бейиште жашай турган жер эмебиз да, мүмкүнчүлүк толтура да. Ошол анда урматтуу президентке да кайрылып кетет элем. Сиздин, мисалы, келгениңиз, аябай сөз берип келгенсиз, көп нерсени айткансыз, убада бергенсиз. Мына коррупцияны Бабановдон баштайм деп өзүңүз айткансыз. Макул, эми сиздин ушул мына канча жыл болду, 3 жыл, 3 жыл болуп калды келгениңизден, бир дагы бир нерсе көрө элекпиз, бир дагы мына результат көрө элекпиз. Сиз кимди камадыңыз? Исаковду камадыңыз, Атамбаевди камадыңыз, болду, эч нерсе кыла элекпиз, көрө элекпиз, эч нерсе көрө элекпиз.